corte. Е корте. Бул жерде өзүңөр көрүп атасыңар, эки корпус ремонттоп чыкты. Бул жерде 100'den ашык адам жайгаштырсак болот. Өмүр бою эркин ажырап тургандардын саны 300'den ашык адам аз Кыргызстан боюнча. Бизде да, бизде жаткандарда. Анан алардын ичинен азыр 11 кишиники ушу 20 жылдан ашты отургандар. Биздин мыйзам боюнча ушу 20 жылдан ашкандан кийин ушу жеңилдетилген шартка которолууга мүмкүнчүлүк бар. Эгер алар өзлөрүн түз баягы шарттарды бузбай, эрежелерди бузбай отурган адамдарды ушундай жеңилдетилген шартка которсок болот да, эрежеге. Бул жакта соттолгондордун дагы жана өйдө дагы айтып кеткендей туугандары менен телефон чалуулар көбүрөөк көргөзүлгөн бул жакта. Бул дагы ошо аң сезимине туган жүргөн жүрүштөрүнө мындай жакшы таасир берет деген ой менен ушундай шартка кармап атабыз да. Бул жактан кызматкерлердин коштоосунун кереги жок, то есть сопровождение наружник. Бул жакта өздөрүнчө мындай ээн кыймыл аракет жасашып жүрөт. Эми күн тартиби сакталышы керек, убагында турушу керек, эртең мененки түшкү тамактандыруу убагында болуш керек, эртең мененки кечки тамактандыруу, анын кечинде мекеменин ички күн тартибине байланыштуу алар деген 10:30-11 болобу алар уктаганга жатыш керек. Аны көзөмөлдү мекеменин кызматкерлери жасашат.